өткөн шайлоодо мыйзамды бузуп төңкөрүшкө алып келген талапкерлер бар. Азыр үйүр менен 3 партия кирип атат. Биз 6 чакырылыш легендарлуу эмес, тескерисинче легендалуу парламент болдук десек, бул бир аз чындыкка жакыныраак болот. Совет саткандай сатат. Ишенип койгула, Садыр Нуркожоевди жанагы убагында Бакиевди баткакка салгандар, Атамбаевди аңга салгандар, Сокени солго салгандар, эртең Садыр Нуркожоев сатат. Рыскелди Чынөкөч, саламатсызбы? Сиз менен ушул саясий коомдук темаларда маектешели деп турабыз. Мынакей кечээ эле Жогорку Кеңештин жыйынында сиздин кесиптешиңиз ушул өлкөнүн президенти Жогорку Кеңештин азыркы чакырылышын, 6-чы чакырылышын легендарлуу парламент деп атаганын айтты да. Мына сиз да ушул чакырылыштын депутаты болуп эсептелесиз. Сиз муну кандай кабыл алдыңыз? Чын эле сиз өзүңүздү легендарлуу парламенттин мүчөсүмүн деп эсептейсизби? Мындайда ушул аябай актуалдуу маселеге айланып кетти да. Легендарлуу парламент деп аталып кеткеничи социалдык тармактарда ушул жайнап кетти, суроо болгондук штатта. Мен тескерисинче айтам, биз 6 чакырылыш легендарлуу эмес, тескерисинче легендалуу парламент болдук десек, бул бир аз чындыкка жакыныраак болот. Анткени биз жөнүндө эмне деген легендалар айтылган жок. Кандай гана эл атаган жок. Же дөөлөт түтпөдү, же мээнет бүтпөдү да. Чынын айтканда ушул. Же дөөлөт түткөн жок, же мээнет бүткөн жок. Анан кесиптешим айтпадыбы? Президентибиз Садыр Нуркожоевич легендарлуу парламент деп айтты деп. Мен ушуга ишенбейм да. Кантип ушу президентибиз Садыр Нуркожоевич ушул кишиге ошентип айтты дейсиң? Бул менимче президенттин атын жөнү эле кошуп койду го дейм. Анткени ошол мыйзамды сунуштап, бул финтех боюнча мыйзамды алып чыккан ушул сөздү айтты да, ортого чыгып сүйлөгөндө. Анан анда да айтты да, президентибиз Садыр Нуркожоевдин тапшырмасы менен иштелип чыккан мыйзам деп. Эми президентибиз Садыр Нуркожоевдин кабинет министри бар, аппараты бар, башкы прокурору бар, жогорку соту бар, мыйзамды демилгелетирген. Ал киши эмне үчүн ушул 4 орган аркылуу демилгелебей, ушул депутаттар аркылуу демилгелет? Мен буга да ишенбейм. Бул жөн эле президенттин атын жаманатты кылып койдуго, сатып койдуго деп дегелечи. Мындай да, бизди мен жана жогоруда айтып кетпедим, легендарлуу парламенттин лыгысына да татыбайбыз. Легендалуу десек, биз жөнүндө кийин бир кайсы муун өткөндөн кийин ушундай парламент болгон, 6 чакырылыштагы алардын мөөнөтү да ушундай болгон, өздөрү да мындай болгон, 3 президентти алмаштырган, 3-чү президент, анан кийин мынча министрди алмаштырган, мынча премьер-министрди алмаштырган, анан ал парламент мындай болгон соң, бул жомок да. Анан ишенбеши мүмкүн да. Ишенбешим да, кантип ушундай парламент болсун десе, алар убагында ушундай чечимдерди кабылышкан, алардын убагында конституцияда артык иштеп кеткен, алардын убагында шыр окуй албаган депутаттар да болгон, орусча сөз айта албаган депутаттар болгон десе, таң калышы мүмкүн да. Кийин бир 50 жыл, 20 жыл кантип ушундай парламент болсун деп, ошого салыштырма айтканда биз легендалуу парламент десек туура болот да. Анан дегеле азыр мындай да, президенттин атын жамынгандар өтө ар болуп кетти да. Азыр ким менен сүйлөшпө? Мынтет да, 01 айтты дейт. Мынтет колун көргөзөт. 01-ге кирип чыктым, 01 мага уруксат берди. Ой, капырай, каяка уруксат берди? Мен шайлоого бара турган болдум. Кайсы менен бара турган болдум? Бул менен баратын 01 айтты. 01 уруксат алдында Садыр Нуркожоевичке анын депутат болгон болбосу кыпындай дагы зыян пайдасы тийбейт. Айткан эле жок болуш керек. Булар болгону сатып атат да, биринчиден уруксаты менен бул партияга кирип атам, биринчи уруксаты менен баратам депчи. Эми элдер ойлойт да, президент ушу бардыгына кийлигишип аткан экен депчи. Бул просто президентти жаманатты кылып атат. Президенттин атын сатып атат. Бул ковидтен да коркунучтуу. Президенттин атын сатып баштаганчы. Былтыркы жылы, туура ушул жылы, ушул айда, ушул маалда мен Каракулжада айткам. Сооронбай Шарипович, Каракулжада айткам. Сизди тегереңизде жүргөндөр, Атамбаевди аңга түрткөндөр сизди да сатат. Аңга түртө сатат, картошкадай сатат дегем. Не болду? 10 күн өтпөй Сокурит бок жалаганча Сокени сатышты. Сатышты. Сатканда да кандай сатышты? Тим эле автоматтай тездик менен сатышты. Мен ошондо былтыр кыйкырып жүргөм, сатат булар дегем. Сатат.
сиздин атыңыз сатып атабы, жакында өзүңүз сатат деген. Азыркылар деле президенттин атын саткандар, эртең өзүн сатат. Буну бір күнгөрдөй көргүлө. Азыр ошол эле тиги өткөн шайлоодо мыйзамды бузуп төңкөрүшкө алып келген талапкерлер бар. Азыр үйүр менен 3 партияга кирип атат. 3 партияга үйүр менен кирип атат. Анан ошолордун баардыгы азыр президенттин атын сатып атат. Анан ушул коркунучта бүгүн президентти сатса, эртең алар добушун сатып алат. Анан кайта сатат. Мына ушулар коркунучтуу да. Эл ушулардан иренжип, эл ушулардын айынан ыңкылап болбоду. Анан ушулар кайта эле айланып, башка жолборс терисин жамгырып, кайта эле айланып башка партиялар менен азыр келишип, үйүрү менен келатат да. Булар бийликти чүнчүтөт, булар элди үркүтөт. Булардан башка пайда жок. Булардан. Анан ушундай нерселер көбөйүп кетти. Анан өтө этият болуш керек да. Күндөн күнгө эле баардыгы эле ажоонун атын сатып башташты. Мен ушул авал коркунучка кетти. Былтыр туура ушундай тездик менен өнүккөн окуялардын бардыгычы азыр деле ошол калыпта кетип баратат да. Бул өтө опурталдуу шайлоонун алдында ушинтип 0-1 анан кийин тияктан уруксат алдык, бияк менен сүйлөштүк, кирип чыктым дейт. Калп. Мен деле билем президентке кимдер кирип чыкканын биз деле билебиз да, бирок кирбегенде деле кирдим деп атын сатып башташты. Сатат. Сабыз саткандай сатат. Ишенип койгула, Садыр Нуркожоевди жанагы убагында Бакиевди баткакка салгандар, Атамбаевди аңга салгандар, Сокени солго салгандар, эртең Садыр Нуркожоев сатат. Сатат. Сабыз саткан эле сатат. Башка буларда неме жок, булар тажрыйбалуу саткындар. Саткындар мына ошолордун бардыгы үйүлүп, азыр элди үркүтүп кайта шайлоого баратат да. Азыртан уже атын сатып башташты. Мен корком ушу. Эртең өзүндө сатат депчи. Ачык эле айтам, сатат булар. Маектин жүрүшүн башка нукка бурсак, жогорку кеңеште ушул финтех боюнча мыйзам долбоорун өткөрүү аракети көптөн бери болуп келүүдө. Ошого байланыштуу өлкөнүн улуттук банкына бир топ сындар айтылып келатат. Сиз ушулар боюнча кандай ойдосуз? Мындан сырткары ушул Кумтөр кенинен өндүрүлгөн алтынды дүйнөлүк рынокко чыгарып сатуу боюнча Кыргызстан аккредитациядан ажыратылды. Эми ушул алтынды сатуу жагынан мындан аркы тагдырыбыз кандай болот? Мындай да, мен ушуну тиги Акылбек Үсөнбекович айтпады. Биз буну сезгенбиз, биз ушундай болорун күткөнбүз депчи. Андан мурун эмнеге айтпайт? Күткөн болсо. Ушундай тобокелчиликтер бар айтпайт беле? Мен айткам. Мен азыр да айтам. Азыр Улуттук банк кеч айтты. Биз Кумтөр менен эч кандай келишим жок, алтын сатуу боюнча алака-малакабызды болгон эмес деп айтты. Бирок буга чейин теңиз бөлтүрүп айтып койгон да. Биринчи партия алтынды 29 миллион долларга Улуттук банкка саттык. Мындан кийин биз алтынды өзүбүздүн Улуттук банк аркылуу эле сата беребиз деди эле. Кече Улуттук банк айтты. Жок, урдуруп атат алар. Бизде андай келишим болгон эмес деди. Мындайча айтканда эч кандай келишим жок, биз албайбыз деди. Бирок сен алып алгансың да. Мына ушул жерде иттин өлү көмүлүп калган мына Англиянын драгоценных металл ассоциациясы бизди аккредитациядан ажыратты. Бул деген биздин алтындын сапаттуулугун аныктаган сертификатын алып койду. Сертификатында мындай дүйнөлүк рынокко чыгарбай турган тоскоолдук жаратты. Бул деген эмнени билдирет? Бул деген Кыргыздын алтынын эч ким мындай өз баасын албайт. Алса дагы өтө төмөнкү баада алат. Же болбосо мындайча айтканда эталон болбой калды да. Анан мен буга чейин болжоп келгем. Азыр ушул эле ассоциация Улуттук банктын дагы аккредитациядан ажыратып коюшу мүмкүн. Анткени Улуттук банк буга чейин ушу чатак аралаша алган. Ошо жанагы арсар алтынды сатып алган. Саткандыкын кыргыз алтындан ажыраткан болсо, алгандыкын да ажыратып коюшу мүмкүн да. Улуттук банк ушудан чочуп кетип эле кече бизде эч кандай келишим жок деп чыктыгы дейм. Буга чейин Толкунбек Абдыгуловдун айткан сөзү бар да, биз аны карап көрөбүз, алыш керекпи, албаш керекпи деп. Бирок тигилер саттык, биринчи партиясын алдык деген да. Мына ушул жерде чоң оюндар бар да. Бул өтө опурталдуу оюндар болчу. Буну дегеле Улуттук банктын алтынды алып атканын бул мамлекеттик жашыруун сыр бойдон калыш керек болчу да. Аны ачыкка чыгарбаш керек болчу. Менин жеке пикиримде чыгарбаш керек болчу. Бул мүмкүн атайлап чыгарды бул. Ким билет? Анткени
улуттук банкты дагы туура ушундай эле санкция колдонуш мүмкүн. Силер эмне үчүн арбитражда карала турган алтынды сатып алдыңар? Кандай акыңар бар эле? Деп атпайбы? Анан экинчиден кыргыз алтынды операцияны ажыратканда айтып атпайбы? Мошенничество болгон депчи, алдамчылык болгон депчи. Анда кимдер алдамчылык кылган, кимдер ошо 29 миллион доллар акчаны башка бир фирмага которуп алып чыкканга аракет кылган. Ал нар жак айтылбай калбады. Деги эле бүгүнкү күндө кыргыз алтында канча алтын казылып, канчасы сатылып атканын эч ким билбейт. Ал деген ачык болуш керек да. Мен мисалы билем, мурдагы жылы 17,3 тонна алтын өндүрүлсө, былтыркы 2000-жылы 18,6 тонна, быйыл 15 тонна алтын өндүрмек. Мындайча айтканда, 2 жылда 36 тонна алтын өндүрүлгөн болсо, бул деген эмнени билдирет? Бул ар бир айда 1,5 тонна алтын өндүрүлөт деген. Азыр биз 4 айда 4 тоннадан ашыгыраак алтын өндүрдүк. А эмне үчүн анда алтындын көлөмү түшүп кетти? Анда биз жарым тонна алтын деген бул 30 миллион доллар деген акчанда. Азыркы баасы менен эсептегенде биз 4 айдын ичинде эле 120 миллион доллар гана банкрот болуп калдыкпы? Бул жерде өтө көп суроолор бар. Деги эле Кумтөргө сырттан башкаруу киргизүүнү өз опурталдуу коюм болчу да. Мен ошон үчүн каршы болгон бул нерселерге, чечимдерге. Анан деги элечи мына Кумтөр боюнча сөз козголуп калбады. Менде мындай ой кетет да. Ой кетет, эми бул менин пикирим. Анын үчүн мен өзүм гана жооп беришим да. Деги эле Кумтөр бүгүнкү күндөгү жанагы Кумтөрдүн иши боюнча канча деген адамдарды камап атпайбы? Ушулар немечи баягы улуттук чыккынчылык кылган депчи. Мен ушулардын артында сентер өзү турабы деген ой келип кетет да кээдечи. Анткени 2003-2009 жылдары 2003 жылы коммерциялык келишим, 2009 жылы конституциялык келишим, эки келишим, бирөө Акаевдин оңдо, бирөө Бакиевдин оңдо. Ошол нерселер менен Кыргызстан өзүнүн үлүшүнөн да үмүттөн да ажырап калган. Мындайча айтканда, ошол бойдон бекемделип калган. Аларды эч ким буза албайт. Буза албайт болгон болчу. Анткени конституциялык чечим, соттун чечимини бекитип берген. Андан кийинки келген бийликтегилер ал дуалды чепти буза алмак эмес. Анан ошол жактагы адамдар бири дагы мындай камалбай, андан кийинкилер камалып аткандан кийин мен ойлойм да. Бул эми баягы ошол эле Бабанов, Сариев, Абылгазиев, Жомарт Отурбаевдер булар Кумтөрдүн куйругунан кармап булгаган да, тарткылашкан да, тигиндей мындай депчи. Анан ошолорду эле чалап атуу дейм да. Тигилер анын үчүн Акаев менен Апас Жумагулов мындай күбө катары жабырлануучудай болуп жайбаракат жүрүшөт дагы, алардын чечиминен кемчилик кетиргендерин ачыктап, аныктап алып чыккан Сариев, болбосо жана Бабанов деле 10 000 гектар жерди алып койгон да. Ошолордун баары бүгүн жатпайбы? Мындайча айтканда, Кумтөр менен алакага баргандар эмес, жаракка карагандар жабыр тартып кээде ушундай ой келип кетет да менде. Артында сентер өзү турган жокпу дегенчи, эмне үчүн 2009 жылдан аркыларын бардыгы камалбай беркилери камалып атат? А кылмыштын баардыгы нар жакта болгон да деген ой келет да. Деги эле ошо улуттук банк дагы ушундай ыплас нерселерден алысыраак болуш керек. Анан улуттук банкты да азыркыча ошол финтекс мыйзам менен буну алыстандырыш керек, буну өкмөткө баш ийдириш керек дегенче бул улутка болгон чыккынчылык. Улуттук банк деген ал өзүнүн мыйзамы бар. Ал мамлекеттин ичиндеги мамлекет. Ал мамлекеттин каржы жагын кармап турган эң чоң уюм. Аны мындай баш ийдиребиз, аны башка мыйзам менен көндүрөбүз, анан тигүү деген бизге туура эмес го дейм. Менин жеке пикиримде улуттук банктын ушул алып бараткан иши туура деп эсептейм. Анан кийин бир мыйзамды демилгелеп алып эле анан кийин ага асла бергендин канчалык кажети бар? Эми бизде президенттик бийлик келбедиби? Президент кааласа аны деле жылдырып коет да, кааласа аны деле анын атын жамын алып эле бул президенттин тапшырмасы менен иштелип чыккан мыйзам, муну колдоп койгула деле президенттин атын сатып таңуулай бериштин мага кереги жок дейт.